Мен кызымдын укугун коргоп, адилеттүүлүк үчүн келдим. 1962-жылы төрөлгөн Атакулов Мурат тарабынан мектеп каралуучусу. Кызым Эркинова Кадича, 9 жаш кызыма жанагы кылган, ыдык мамый жасалган. Бул окуя 13-апрель күнү болгон, бирок укук коргоо кызматкерлери иши аябай жайлашып атат, карабай атат. Биз дайым келебиз, жооп жок да. Кызыңыз канча жашта? Кызым 9 жаш. 9 жаштабы? Ооба, эч кандай анан мындай соцзащита жактан деле эч кандай чара көргөзүлгөн жок. Эркинова Кадыча Жомартовна деген өспүрүм кызга ыдык жасалды деген боюнча факт катталган. Бул боюнча өспүрүм кыздын сезимине келтирилген азаптардын деңгээлин жана кыздын, тактап айтканда, бул объективдүү текшерүү үчүн сотту психолого психиатриялык экспертиза дайындалган. Азыркы күндө келип, анын корутундусу келип чыкты, алдык, алып келдик. Бүгүнкү күндө өндүрүштө. Азыр убалык? Өндүрүштө. Качан бүтөт, качан каралып бүтөт? Жаңы келди, экспертизасы жаңы келди, бүт келди, алып келдик. Турусбек Эми Кубатбекович. чечим кабыл алынат. Турусбек Кубатбекович, өзүңүз көзөмөлгө алсаңыз ушуну, эмне себептен мына 9 айдан, 15-апрелден бери дейт, андан бери канча, 4, 2 ай өтүп кетиптир. Ооба. 2 айдан бери вот эмнеге мындай жыйынтык болбой атат да? Себеп дегенде, мына энеси да аябай ыйлап, бияктан 9 жаш деген кыз эмне неме, мындай боюнча аябай жесткий мера мыйзам чегинде карап чыккыла.